Акыл Бектили Шатов Карабак айылынан район борборуна Исхак Разаков жолу менен каттайт. Союз убагында курулган жол ушул кезге чейин жаңыланбагандан акыркы жылдары жамала берип, айдоочулардын көкөйүнө тийген. Эми курулуш иштеринин сапатына көңүл бурулушу керек дейт. Эми азыр бул жолдун болгону жакшы. Кудай бирсе насип кылса, ушул жаңы жолдон да каттайбыз деп сүйүнүп турабыз. Туулганыга эмес, турганыга сүйүн дегендей, келечекте бул жол дагы кандай болот? Буга чейин да жолдор курулуп атат, бирок сапатына көңүл бурулбай. Былтыр курулган жол уже быйылкыга бузулуп ушундай эми фактылар өтө көп да. Бул жага көңүл бурсалар, буйурса жакшы эле болот деп ойлойм. Баткен шаарынын Исхак Разаков көчөсү аркылуу кошуна Тажикстан менен да байланышат. Андыктан бул жол эл аралык мааниге да ээ. Көп жылдардан бери жаңыланбай тамтыгы чыккан жолго асфальт төшөлсө, облус борборунун инфратүзүмүнүн жакшырышына да мааниси чоң. Бул жол коңшу Тажикстан менен Баткен шаарынын негизи Кыргызстанды бириктирип турат да. Ошол негизги жол. Баткен шаарда эң негизги жолдордун бири. Кудай кааласа асфальт болуп кеңейсе Баткенге көрк берет, кудай кааласа. Бул асфальттын болгонуга биз эс тартканыбызга мисалы 25 жыл болгон болсо СССР убагында калган жол да. Жамап уже болбой калды да. Учурда бузулуп кайрадан асфальт басуу иштери болуп атат. Асфальттын эни 14 метр жана калыңдыгы 6 сантиметрди түзүп, узундугу 1 чакырым 300 метрге жакын болот. Жолдун эки тарабына тротуар жана суу кетүүчү арыктар да каралган. Республикалык бюджеттен 27 миллион сомго жакын каражат бөлүнгөн. Жергиликтүү бийлик жолдун сапатын тыкыр көзөмөлдөп турарын билдирди. Бизде билесиздер Баткен шаарынын мэриясынын алдында азыр кокус ишканасы ачылган. Кокустун баягында адистер бар. Ошолор технадзор, мэрия тарабынан биз мисалы үчүн мен өзүм да баш болуп кудай кааласа эми негизги көчөбүз болуп атат. Буюрса жакшынакай бир уят болбой туран кылып аткарабыз деген жакшынакай ниет менен аракет кылып атабыз. Эми кудай көрсөтөр эмесин республикалык жемишин. Жалпысынан быйылкы жылы Баткен шаарынын 14 чакырымга жакын ички көчөлөрү асфальтталат. Эң узун 12 чакырымга жакын аралыгы Арыс тарабынан аткарылып, жакынкы күндөрү куруу иштери башталарын шаардык мэриядан билдиришти. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.